Эми ал боюнча комиссия жыйынтыктап атат, биз уже корутундуну жазып атабыз, ар кандай пикирлер болуп атат. Эми бир нерсени ачык айтышым керек, бул жерде эч ким алданбаш керек. Биздин корутундуда Түкүнчөев, Паланчаевди камагыла деген сунуш болбойт. Муну жокко чыгарууга деген сунуш болбойт. Биз жалпы баа берип атабыз. Ушул келишимди биздин көз карашыбыз боюнча жетиштүү изилдеген беле, жетиштүү караган беле, эсептелген беле деп ушундай баа беребиз. Биз көз карашыбыз боюнча мына алдын ала айтып коеюн. Биз өлүп атабыз, бул келишимди шашылыш түрүндө чийки жасалган болчу. Бирок аны биз жогорку кеңештен бекиткенден кийин, мыйзам түрүндө бекиткенден кийин ал каалайбызбы, каалайбызбы имарат ушул блоктор курулган. Демек кыргыз тарабы кандай талап койсо, Кытай ушул талапты аткарган. Ошондуктан биз аны сөзсүз эле эртең 10-15 киши ушул маселе боюнча камалат деген ойдон алабызбыз, бирок прокуратура текшерип туруп, эгерде мыйзам чегинде ошол аткаминерлер, кызматкерлер өз мезгилинде милдетин татыктуу аткарбай, биз мамлекетибизге мындай жаман таасир бере турган проект ишке кирилсе, анда боюнча жоопкерчиликке тартылыш керек. Бирок бир нерсени алданбаш керек. Жана карызды биз иштеткенбиз, карызды төлөшүбүз керек. Балким ушунун жыйынтыгында биз кийинчерээк кийинки карыз алууну токтотсок туура болмок эле да. Же карызды алганда чектин түргө чейин тактап, анан кийин алганыбыз туура болот деген ушундай жыйынтык болуш керек да. Себеби биз мурунку мыйзамдарды жокко чыгарып, Кытай мамлекетине биз акчаны төлөбөйбүз деген бара албайбыз ага. Кээ бир жарандар ушуга чакырып атат, бул туура эмес болот, себеби бизде 1,7 млрд карыз болгондон кийин Кытайга. Муну биз жокко чыгара албайбыз. Биз бир гана нерсе айтышыбыз мүмкүн, ушул 6 жылдын ичинде биздин карызыбыз 2 млрд ашып кетти кошулган. Бул мына мурунку жетекчибиз көп сөздөрдө айткан да, биз абдан жакшы жашап калдык, экономика өсүп атат. Бул карызды эске албасак, экономика өсүшүн мындай чынында дале жок болуп атат да. Буга саясатчылардын баарын өкүнө, мурунку жогорку кеңеш, азыркы жогорку кеңештин салымы да бар. Биз сунуш кылат элекпиз, жыйынтыктап комиссия. Мындан ары ар бир кредитти мындай жиликтеп, мүчөлөп, тактап анан бекитсек жакшы болмок. ТЭЦтин кредиттин алышы боюнча ошол эле эсептөө палатанын корутундусунда ачык эле жазылган болчу. Ушул проектке Сапар Исаков жанагы аппарат башчысынын орун басары болуп, тышкы иштер боюнча бөлүм башчысы болгондо ушул проект боюнча анын пикири бар, анын запискасы бар президентке, ушул жакшы TBA компания бекитиш керек деген анын пикири бар. Бирок айтып кетейин мен силерге, бүгүнкү күндө кредит боюнча кылмыш иш козголгон эмес. Баары жанагы ТЭЦке байланыштуу кызматкерлер камакка алынбады, Оля Калиев жана башкалар. Алар мурунку ТЭЦтер ремонттоо боюнча тендер боюнча камалып атат, айыпталып атат. Кредит боюнча ал бир иш козголу элек, козголобу козголбойбу мен билбейм, бирок биз талап кылып атабыз. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, биз Кытай мамлекети менен мамилебизге таасир тийгизбей туруп, өзүбүздүн кызматкерлерибизге чара колдонгонго жол табышыбыз керек да. Себеби биз кээ бир жарандарыбыз шашып кетет да, ачууга берип, эмнеге биз Кытайга бешейбиз, анан туура эмес. Биз мамлекет алгандан кийин биз өзүбүздүн жарандарыбызды жоопко тарта алабыз, ал эми Кытай тарабына биз милдетибизди аткарышыбыз керек деген бир ачуу чындык ушул да.